Максатты туура коюунун эрежелерин туура билип, баарын кагаз бетине түшүрүп, эрежелердин баарын сактап, баарын туура аткарышың мүмкүн. Жашоо бир күнү тумшук талаштыра койгондо бир нерсени эсиңе түйүп алышың керек. Сенин эмнеге деген суроого болгон жообуң нокдаундан күчтүүрөөк болушу керек. Бастер Даглас нокдаунга жыгылат. Буга чейин Майк Тайсондон кулагандын эч бири кайра турган эмес. Рефери ондон бирди көздөй эсептеп баштайт. Алсыз тура албайт. 4, 3, 2, 1. Тиң. Гонг сактап калат. Өзүнүн бурчуна барат. Бүтүндөй дүйнө жүзү көрүп турган. Бүттү. Кайра келгенде иштин баары бүтөт. Майк жөнүнө талкуулайт азыр. Тайсон да ошондой ой менен чыгат. Колго түшүнүңбү? Кел балакай. Бурчка такалдым. Эми ушул жерде мен ук араңарда көңөрдө жашоо азыр бурчка такалган болушу мүмкүн. Багынганга акың жок. Акың жок. Ук жакшылап оңой болсо баары кылмак. Кудайдын колдоосун сез. Сен эми Бастер Даглас кылганды кылышың керек. Ал каршылык көрсөтүп баштаган. Жана калса дүйнө жүзүн таң калтырып, Тайсонду жыккан, жеңген. Баары Дагластан сурап баштайт. Кандайча? Кантип? Эмне болуп? Дагластын жообу эч кандай татаал нерсе жок. Апам дүйнөдөн өтөрүн астында. Бүт ааламга менин балам Тайсонду жеңет деп айтып койгон. 2 күн мурда апамдан айрылдым. Жерде жатканда Бастер Даглас чечим кабыл алыш керек болчу. Бул мүмкүнчүлүк апасы менен кошо бирок эртең ойгонгондо апасынын сыймыгына татыктуу болмок. Ошол эмнеге аны кайра тургузган? Тургузма Тайсонду жеңдирген. Себеби анын эмнегеси Тайсондун соккусунан күчтүүрөөк болгон, эмнегеси жеңилүүдөн бийик болгон, эмнегеси анын бүтүндөй көйгөйлөрүнөн бийик турган. Эгерде өзүңдүн эмнегеңди билбесең, эмнеgeң күчтүү болбосо, жашоо сени Кудайдын куттуу күнү нокдаунга жыгат.